Денесинин ар кайсы жери гугалап болуп, катуу сабалган деген аныктама менен оор абалда. 4 ай мурун ооруканага келип түшкөн Наристе учурда толук эс учуна келе элек. Бирок анын ден соолугунда жакшы жылыштар бар. Мына музыканы жакшы көрөт, мына печенье беребиз, печеньяны жакшы көрөт. Массаж кылабыз. Учурда Наристенин абалында жылыш жакшы, тамакты өз алдынча жеп, сейилдөөнү да жактырууда. Дарыгерлердин айтымында Ибрагим күлүп, кээде музыканын дабышына бийлеп да калды. Наристе эшке чыгып сейилдөөнү да жакшы көрөт. Ага дарыгерлер күнү-түнү камкордук көрүп, бала менен сүйлөшүп, ар кандай өнүктүрүүчү иш-аракеттер көрүлүүдө. Ай-ай. Катуу зомбулук 2,5 жаштагы Наристенин көзүнүн көрүүсүн да начарлаткан. Сүйлөшө албайт, бирок учурда ата деген сөздү айтып калган. Мисалы үчүн тамак жегиси келгенде, дарат эме кыла турганда суранат. Анан көпкө биздин палатада жатып калса, анан кыңкыстап баштайт да. Прогул калып чыксак, тамак бирип койсок, мусбакайбыз. Бул аябай жакшы өз ордуна келип калды. Бир эле кемчилик өз эсине келе калды. Бирок барын түшүнөт. Азырынча өз алдынча басууга да мүмкүнчүлүгү жок. Дарыгерлердин айтымында балага узакка созулган реабилитациялык дарылоо керек. Мындай мүмкүнчүлүк Ысык Көлдө жана Воронцовкада гана бар. Бирок азырынча бала номер 3-чү балдар ооруканасында дарыгерлердин көзөмөлүндө гана болот. Узакка дарылануу керек да, бирок бизде великий сожалению номерлери жок, но Ысык Көлдө, Аксууда болуш керек, анан Воронцовкада болот. Азырынча бала бизде болот. Дары-дармектен бар, жетиштүү, тамак акчасы бар. Ал эми Наристени сабап ден соолугуна шек келтирди деген жакындарынын иши учурда сотто каралууда. Эске салсак 24 март күнү анын атасы Назар Түлүбековду баласын багуу менен алектенбей, аны таштап кеткени үчүн 2 жылга эркинен ажыратылган. Жаркын Желдиңбаева, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал.